100 сом берип жаткандар, силерди 100 эсең арзан саткандар, 50 сом берип жаткандар, эки эсең арзан саткандар. Бирок мен айтайын бир нерсе: мейли, шайлоодо барып берүүчү добушуңардын жанагы ставкасы 1000 болсун, мейли, балким, 1000 болот. Бирок 1000 сомду бөлүп карасак, 5 жылдын ичин санасак, туптуура 1825 күн болот. Ошончо күндү 1000 сомго бөлсөк, туура 50 тыйындан бир болот. О, калкым, 50 тыйынга сатылган негизи ширеңкеден башка ким болот? Ошон үчүн мен айтарым: эл жегенин шайлабай, эл дегенин шайлаңар.